Урматтуу ишкерлер, Оштогу Анар Кичи районунда жайгашкан Элдорадо ресторанынын имараты шашылыш түрдө ижарага берилет. Эгерде сиздерде кандайдыр бир бизнес идея болсо, ушул имаратты колдонсоңуздар болот. Жалпы 2 кабаты 800 шарчы метр экен, подвалы уже ижарага берилип кетиптир. Артында очокканалары бар. Бир аз планировкасын өзгөртүп, бизнестин башка багытына дагы иштетсеңиздер болот. Анар Кичи районунда мына Төлөкөн менен ортодогу жаңы жолдо жайгашкан, жогору миллиондон ылдый түшүп келе жатканда сол тарапта жайгашкан. Билесиздер, ылдыйракка түшкөндө Нейролайф, жогору жакта Арзуу рестораны, мына жерде бизнес центр бар. Ушулардын катарында жайгашкан. Жүрүңүздөр, азыр мен бул жактан ушул эшик аркылуу 2-чи кабатка киребиз. Бул жакта мына тепкич менен чыкканда ортодогу эшиктен 1-чи кабатка киребиз. Азыр биз 2-чи кабаттан баштап көрсөтөлү, келиңиздер. Бул имараттын 1 кабаты 400 шарчы метр, ошондо 2 кабаты 800 шарчы метр болуп калат. Мына азыр биз 2-чи кабатка тепкич менен көтөрүлүп чыгып келе жатабыз. Муну эми медициналык клиника катары иштетсеңиздер болот. Же болбосо супермаркет, гипермаркет катары иштетсеңиздер болот. Жана кийимдерди саткан дүкөн катары иштетсеңиздер болот. Болот да. Бул өзү орто эсепте 300гө жакын адам баткан чоң ресторан. Көрдүңүздөр? Эми чоң болбосо да орто ресторан да. Көрүп турасыздар, жаркырап ремонту менен турат. Мына 2-чи кабатта пол менен потолоктун бийиктиги аябай бийик. Мына стулдарды менимче алып чыгып кетсе керек. Анан калганын эми ушул турушунда балким кийим саткан магазин катары иштетсеңиздер болот. Азыр Кыргызстанда мына кийим сатуу магазиндери өтө мындай актуалдуу болуп жатат да. Кытайдан ошо дүң баада көп кийимдерди алып келип сатып атышат. Ижарага имарат издеп жүргөндөр көп. Ошол кийим саткандарга дагы сунуштайбыз. Анан бул жерде эми имаратты көп жылга келишимге алгандан кийин планировкасын өзгөртсөңүздөр болот. Балким медициналык клиникага ремонтторуну өзгөртөсүздөр. Же бизнестин башка багытына да иштетсеңиздер болушу мүмкүн. Карап көрөсүздөр. Себеби бул имараттын ээлери бул жердеги бизнесине мындайча айтканда убактысы болбой атат экен. Лучше ижарага берип коелу, ижара акысын эле алып туралы, имаратты башка бирөө иштетсин деген чечим кылышыптыр да. Ушул имарат туугандар. Бул жакта мына караңыздар. Бул жерде ортодо баягы музыкант отурган LED экраны менен бир аз подиум жасап койгон. Анын оң жагынан, сол жагынан 2-чи кабатка чыккан тепкичи бар. 2-чи кабатка дагы бир чыгып коелу, келиңиздер. Буну дагы көрүп түшүнүп алганыңыздар жакшыраак болот да. Бул эми 2-чи кабаты наркы тарабы деле ушундай. Бул эми 2-чи кабаты мына. 2-чи кабатка чыкканда бул жакта дагы ушу террасасы бар. Жарыктары бардыгы коюлган, потолоктору жасалган, күзгүлөр менен килемдер салынган. Мына стулдун бардыгын алып чыгып кетет. Калганын эми иштете бересиздер. Супермаркетке балким болушу мүмкүн, Жана мыламой иши саткан магазиндерге болушу мүмкүн, Эми бизнеске, соодага болот да, соодага. Карап көрөсүздөр туугандар. Биз телефон номуруну жазып койдук. Ээсине ушу айына канчалага ижарага бересиңер десек, эми ойлонуп туруп калды, эми сүйлөшүп көрөбүз го, телефон чала берсинчи деди. Анан эми чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. Мына арка жагынан киргенде ушу жанагы ашканага, очокканага түшүп кеткен жагы бар. Ал жагы эми көрсөтпөсө деле сиздерге түшүнүктүү да. 1-чи кабатын деле көрсөтүп коелу, жүрүңүздөр. 1-чи кабатына кайра сыртка чыгабыз. Анан сыртта турган тепкич аркылуу ортоңку чоң эшиктен киребиз. Жүрүңүздөр. Анда көрсөтүп коелу. Бул жакта бир кампасы бар экен. Мына тепкичтери, бул жерде мына подъезд ремонттору дагы мына жаркырап жакшы болгон. Муну эми мындай косметикалык ремонт кылып туруп эле сразу колдоно берсеңиздер болот негизи. Бул жакта болсо ажатканасы бар, женский, мужской өз-өзүнчө. Бул жакка келиңиздер. Мына бул жакта көрүп турасыздар, мына тепкич 2 жак менен чыкса болот. Азыр үстүнө чыгайлы эле, келе бериңиздер. Үстүнө чыгабыз. Эми жаңы жол, бул жерде мына канчалаган адам өтөт, көрдүңүздөр? Канча машина өтүп атат, канча адам өтүп атат. Ушунун баары кардардык база да, кардар базасы. Келиңиздер, бисмилла, кирдик. Бул Элдорадонун 1-чи кабаты мына, караңыздар. Бул дагы ушу кичи ресторан. Кафе десек болот, Бул деле негизи 400 шарчы метр чыгат экен да. 400 шарчы метр мына аркаларын кошкондо.
Мунун аркасында ошо очакканалары бар, ашканалары бар, чай дамдай турган каналары бар, кабинет, складдары бар. Муну пайдаланасыздар. Бул эми этно стилде жасалган. Балким ушуну мына улантып иштетип кетсеңиздер болот да. Бул жакта да бир кошумча канасы бар экен. Бул жак менимче, бул жакта бир этно кана экен. Бир аз бийигирээк көтөрүп жасаптыр. Көрүп турасыздар. Индивидуальный жасалыптыр да. Ана мына жактарын дагы көрүп койсоңуздар болот. Этно стилде жасаган, бир аз подиум жасап, бийигирээк кылып, нар жакка көрүп турасыздар. Этно стилде атайын дизайн сүрөттөрдү түшүргөн. Ана мына жакта дагы бир кошумча канасы бар экен. Бул да кабина окшойт менимче. Көрүп коюңуздар. Бирак өтүп көрүп коелу. Мына. Көрдүңүздөр? Бул да ошо этно VIP кана экен да. Анан бери келиңиздер. Мына жакка жүргөндө бул жакта ошо очаккана, ашканага кирген жагы бар да. Мына жакка киргенде эт бөлө турган каналар бар. Бул жак кампас экен. Мына эткана бул жер. Буларды да бүт ошо кабинет кылып пайдаланасыздар, жана башка дегендей. Мына артында дагы навестери бар, очокканалары бар, эми ресторандыкыны туура түшүнөсүздөр, билесиздер, Анан бул жерде алгандан кийин балким дубалдарды бузуп, өзгөртсөңүздөр дагы болушу мүмкүн. Ал жагын эми келишип сүйлөшүп аласыздар. Мына жакта дагы каналары бар экен. Мынакей, көрдүңүздөр? Бул арка жагы навес ушул да. Чегара мына дубалга чейин, ылдыйга подвалга түшсө болот, мына жакка очокканага кирсе болот. Азыркы биз көрсөткөн экинчи кабатка чыкса болот. Аркасынан дагы мына запасной ход бар да. Сүйлөшүп көрүңүздөр, эми шашылыш түрдө ижарага берип жатат. Телефон номурун жазып койдук, ошол номурларга чалып айланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Ош шаары, Жаңы жол, Анар Кичи району, Элдорадо ресторанынын имараты шашылыш түрдө ижарага берилет. Биз милдетибизди аткардык, туугандар. Ишибиз ушул. Барабыз, тартабыз, баяндап беребиз, көрсөтөбүз. Калганын эми өзүңүздөр сүйлөшүп аласыздар. Ассаламу алейкум.